Жогорку кеңеште сырткы жана ички бир катар бейөкмөт уюмдарды тынсыздандырып жаткан мыйзам долбоору каралууда. Эгер бул мыйзам парламенттин колдоосун тапса, бейөкмөт уюмдар каражатты кайдан алып, кайсы максатка жумшап жатканын ачыктоого туура келет. Кыскача айтканда, мыйзамдын чегинде иш алып барышат. Өздөрүн өзү билип, өтүгүн төргилип көнгөн бейөкмөт уюмдарга мындай тартип жакпай, башкы демөөрчүлөрү Батыш менен АКШга кыргыз бийлиги сөз эркиндигин чектеп жатат, демократияга залалын тийгизүүдө деген таризде негизсиз арыздарын байма-бай айтып келишүүдө. Бейөкмөт уюмдар каржылык булактарын ачык көрсөтсүн деген мыйзамга сөз эркиндиги, демократиянын кандай тиешеси бар деген суроо жаралат. Бул баалуулуктар алар четтен алып жаткан миллиондор менен бааланбаса керек. Кыргызстандыктардын табиятында жашаган сөз эркиндиги, демократияны бир да мыйзам, керек болсо президенттер да чектей албай турганын тарыхыбыз өзү далилдеп койду. Андыктан Батышы да, Америкасы да Кыргызстандагы демократиянын өнүгүүсүнө тынсызданбай деле койсо болот. Өтүп бара жаткан жума ичинде Жогорку кеңеште сырткы жана ички бир катар бейөкмөт уюмдарды тынчсыздандырып жаткан мыйзам долбоору каралды. Талкууга түшкөн коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам ушул жумада 3-окууда каралып, бирок колдоо таппай артка кайтарылды. Буга чейин коомдук талкууда турган мыйзам АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкенди да кыжаалатка салганы айтылып, тынчсыздануу катын президент Садыр Жапаровго жолдогону кабарланган. Анда бул мыйзам долбоору кабыл алынса, Кыргызстандагы бейөкмөт уюмдардын ишмердүүлүгүнө кедергисин тийгизип, коркунуч келерин белгилеген. Анын бул катына мамлекет башчысы Садыр Жапаров жооп бергендиги тууралуу президенттин басма сөз катчысы Асхат Алагөзов Facebook баракчасына жарыялады. Жолдонгон катта эки тараптуу кызматташууга даяр экенин белгилеп, Энтони Блинкендин катында биздин мамлекеттин ички иштерине кийлигишүү белгилери бар экенин баса белгилеген. Мыйзам долбоорунун максаты Кыргыз Республикасында иштеген өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдардын ишин ачык айкын кылуу жана тартипке келтирүү болуп саналат. Бүгүнкү күндө 10 миңдеген өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдар бар. Алар Кыргызстанда мурда мамлекет тарабынан чечилбей, каралбай калып келген көптөгөн проблемаларды чечүүгө умтулуп, ийгиликтүү иштеп жатышат. Ошол эле учурда өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдардын айрымдары чет мамлекеттерден, анын ичинде АКШдан жана Евросоюз өлкөлөрүнөн гана эмес, башка өлкөлөрдөн да каржыланууда. Албетте чет мамлекеттер каржылаган же чет өлкөлөр катышкан жалпыга маалымдоо каражаттарынын жана өкмөттүк эмес уюмдардын ишине канчалык деңгээлде мамлекеттик контроль болушу керек деген Кыргыз мамлекетинин мыйзамдуу кызыкчылыктарынан келип чыккан көйгөй бар. Президенттин катында Кыргыз парламенти тарабынан каралып жаткан мыйзам долбоорунун концепциясы 1938 жылы АКШда кабыл алынып, азыркы күнгө чейин колдонулуп жаткан концепцияга жакын экенин белгилеген. Анын мисалында Кыргызстан эмне үчүн кылса болбой тургандыгын суроо салган. Белгилүү болгондой, ФАРА мыйзамында чет өлкөлүк агенттин статусу жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн гана эмес, башка юридикалык жана жеке жактар үчүн да каралган. Каттоодон кечиксе же баш тартса административдик эле эмес, ал тургай кылмыш жаза жоопкерчилигинде тартат деп турат. Ушуга байланыштуу бир суроо жаралат. Эмнеге силер кылсаңар болот, биз кылсак болбойт? Суроо эмес, бул аргумент. Бул ошол суроо менен абдан жогорку деңгээлде аргументированный жана мындай жогорку профессионал деңгээлдеги жооп суроо катары Америкага алардын туура эмес ката бизге кайрылган көрсөтүлдү. 4-5 сөз менен баарын ордуна келди. Мен оюнча ошол президентибиздин жообунун ошол сөзү эң мындай маңызы. Президент Энтони Блинкендин катында өлкөнүн ички ишине кийлигишүү жана коркутуу белгилери бар экендиги белгиленген. Муну менен каттын мазмунун дипломатиялык негизде деп атоого болобу деген суроо жаралат. Каттын маңызы, интонациясы, вассалдар менен сүйлөшкөн, подчиненный өлкөмүн сүйлөшкөндөй болот да. Биз Американын кенже кичүү партнеру эмеспиз. Биз Америка менен тең укуктуу партнербуз. Ошону биздин президенттин жообунда мен оюнча ошол жагын жакшы көрсөттү. Биз баягы текеберчилик кылган жокпуз. Бул жообу менен президент мындай дипломатиялык мындай маданиятты көрсөттү деп ойлойм да. Канчалык Блинкендин катынын тону канчалык мындай кичине өктөмүрөөк болбосо дагы президент мындай кыргыздын үрп-адатын сактап, сыйлап, эми биз эгемен мамлекетибиз. Урматтуу Блинкен мырза, сизде маалымат жетишсиз окшойт. Сизди туура эмес маалымат берип аткандар болуш керек деген мааниде жооп берип атат.
Мен ойлойм, бул абдан мындай дипломатиялык мындай катуу, мындай күчтүү шакта, менин оюмча. Кыргызстанда белгилүү болгондой миңдеген бөйөкмө уюмдар ишмердүүлүк жүргүзүп келет. Алар толугу менен чет өлкөлөрдөн каржыланат. Бир катары өлкөдө грантоеды деген атка да конушкан. Мындан улам бул мыйзам алардын көпчүлүгүн кооптондурушу ыктымал. Эгерде ошол алган акчасын кайда иштеткенин, эмнеге иштеткенин ачыктала турган болсо, алар акчаны ченеп, үнөмдөп, отчеттон сезип, анан алмакта. Азыр каалагандай алып, каалаган багытта жумшатып атат. Биз маны билбейбиз да. Жакшылыкка иштетип атабыз, жамандыкка иштетип атабыз. Көп учурунда сөзүндө элибиз үчүн, өлкөбүз үчүн күйүп атабыз, иштеп атабыз дейт. Чынында аларга жанагы каражат берип бөлүп аткан грантодателдердин тапшырмасын аткарып атат. Аны биз билебиз, түшүнөбүз. Ошол эле учурда чет өлкөдөн алынып жаткан каражат көздөгөн максатына жетпей, багыты башка жака бурмаланышы мүмкүн деген божомолдор бар. Ага улай так маалыматтар дал ошол АКШ жетекчилигине жетпей жатышы ыктымал. Мындан улам мамлекет башчысынын катында бейөкмөт уюмдардын акыркы 10 жылдагы ишмердүүлүгүнө аудит жүргүзүү сунушу да берилгени жазылган. Алган акчасын каяка жумшап отчет берсин. Салык инспекциясына отчет берсин. Анан ошондо элге маалым болот. Мына эмпонун мүчөсү мынанча грант алабыт, суда кылып алабыт, кредит кылып алабыт, мынанча акча алган, мына багытта иштетилди, мына пайдасы тийди деген отчет болуш керек. Булардын тарыхын жакшы билебиз да биз. Качандан бери келген, эмне болуп атат, канча акча алып атышат, анан акчаны алып, аны дагы жакшылыктуу эч мындай отчету жок. Өзүнүн кожоюндарына да отчету жок, бияка да жок. Билгенин кылып, жанагы үй бүлөлүк клан кылып алышып атпайбы булар деген. Эмне дегенди билгизет. Бул что хочу, то делаю деген эле мааниде иштеп атышкан булар. Ошон үчүн абдан туура жооп берди. Садыр Нуркожоевич абдан туура жооп берди, и так жооп берди. Деген менен Кыргызстандын ички саясатына кийлигишүүгө батынган АКШда да чет элдик уюм же басылмаларга карата кысым болуп жатканы кабарланган маалыматтар тараганында эскертели. Маалым болгондой, Орусиянын Спутник, Арти, Настоящее время жана башка маалымат каражаттарына карата АКШ бийлиги тарабынан да бир катар айыптоолор жүрүп, маалыматтык согуш орун алып жатканын орусиялык журналисттер айтып чыгышкан. Департамент юстиции США недавно попросил российскую медиаорганизацию «Арти Америка» зарегистрироваться как иностранного агента. В противном случае имущество, то и его сотрудников могут арестовать. Белгилүү болгондой, Жогорку кеңеш коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорун парламенттин конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелер боюнча комитетинде кайра артка кайтарылды. Буга себеп долбоордун айрым беренелерине өзгөртүүлөрдү киргизүү керектиги белгиленген. Бирок бул долбоор кайрадан иштелип чыгып, сунуштоо зарылдыгы белгиленет. Мындай мыйзам мамлекеттин коопсуздугу үчүн маанилүү деп эсептегендер бар. Мындайда бул биздин мамлекеттин коопсуздугу үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн бейөкмөт уюм болобу же башка уюм болобу мындай ачык иш алып баргандыгы туура. Негизи эле. Анткени буга чейинки саясатта, буга чейинки бийликтерде ошондой бейөкмөт уюмдарынын каржылыгы менен массалык маалымат каражаттары болобу, же болбосо бир мамлекетке төңкөрүш жана башка дагы чагымчылык иштер болобу, бир ошол жактан каржыланып келген да. Анткени ачыктык болгон эмес. Бүгүнкү күндө талаптар эгерде биздин мамлекетке, биздин улутка, кыргызыбызга эгер мындай келечегине кайдыгер болбогон болсоңор дейт. Мисалы башка бейөкмөт уюмдары мисалы кайгынан болбосун, кандай иш алып барбасын, мына ачыктагыла деген нерсе бул абдан жакшы нерсе. Белгилесек, 2023 жылдын 25 октябрында Жогорку кеңеште коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбооруна өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу биринчи окууда каралып кабыл алынган. Парламент ушул жылдын 23 январында да экинчи окууда кабыл алып берди. Бул мыйзамдын максаты Кыргыз Республикасында иштеген өкмөттүк эмес уюмдардын ишин ачык айкын кылуу жана тартипке келтирүү болгон. Бирок 14 февралда парламент бул мыйзамдын айрым беренелерине өзгөртүү киргизүү максатында кайра артка кайтарды. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн.